Впереди. А, Сара келди. Свет жанды. Свет акелер, рахмат. Бара келди. Кыргыз Республикасынын Көк бөрү Федерациянын калктары жана ошондой эле Ала Тоо кулчулугуна колдоо курган Достук командасы, салам алейкум. Бар болуңуздар. Амин. Ант берип коелу. Оюн талаасындагы арбитр Мусаев Урмат. Мына Ала Тоону таанып алдыңар, Достукту таанып алдыңар. Булар жогорку лига. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу жердештер, мен бүгүн ошол оюндун жүрүшүнү күнгөй беттен тартайын дедим. Бул жерде азыр концерттик программа башталмакчы. Басты. Келатат, келатат, келатат. Манас! Манас ойнатып аткан Манас улам-улам жанына өнөктөштөрү барабы, барбайбы, колго кылабы. Эми бул эки команда бири бирин мыкты билген команда. Мына ушул Достуктан барып Ала Тоо жана атынакай оюндарды куруп келген көкбөрүчүлөр. Мынакей, азыр ушул жерде Умсунай Эркинбаева эжебиздин жаркын элесине арналган эстрада жылдыздарынын коштоосунда жана Өзбекстандан келген эстрада жылдыздарынын коштоосунда концерттик программа боло турган. Бүгүнкү мына ушу 1-майдан болуп жаткан, 1-майдан бери болуп жаткан иш чара негизи мына Умсунай Эркинбаева эжебиздин жаркын элесиге жана Үсен Кудайбергенов абабыздын жана ошондой эле Сүймөнкул Чокморов абабыздын жаркын элестерине арналып иш чара өтүп атат. Мынакей, белгилүү киноактер. 93-жылкы амал издеп атат. Мынакей, Халмиян айылынын эли жана Халмиян айылга келген бардык район, кыштактардан келген коноктор. Азыр булардын ичинен меймандардан интервью алышка аракет кылабыз. Бауш. Ойнатып атат Бауш. Валейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Жакшы, рахмат, кандай, жакшысыздарбы, түзүксүздөрбү? Аллага бейсеп шүгүр. Оюндар Кудайга шүгүр жакшы болуп атат. Кудайга шүгүр, мына бүгүн майрам экен. Ортого. Өзүңүз таанышсаңыз. Менин атым Анарбай. Алга айылдан келгенмин. Менен чыкты. Ойлодуңуз беле, Халмияныбызда ушундай окуялар болот? Муну ойлогондо дагы ойлогондон дагы улуу неме болду го. Кудайга шүгүр, мына. Эр Султан Айдаркан уулу. Жакшы оюндар болуп атат мына. Жакшы, оюн кызыктуу болду. Ооба да. Жакшы. Өзүңүз тааныштырып, жакын кылып алыңыз. Ассаламу алейкум. Мен дагы ушул Алга айылынын тургуну боломун. Оюн жакшы өтүп атат, көңүлдөгүдөй жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы, Кудайга шүгүр. Жакшы, майли, рахмат. Мынакей, көрүүчүлөрдөн интервью алдык. Мындай иш чара ар дайым болуп турушуна тилектешип баардыгы. Көк бөрүнүн кызыгын үчүрө. Ассаламу алейкум. Өзүңүздү тааныштырың. Мен Халмияндыкмын. Жашым атым Анипа. Оюн жакшы болуп атабы? Жүдө жакшы болуп атат. Ойлодуңуз А, бойлоо энди кел, мына көрүп атабыз го, көрүп атабыз. Жакшы боло берсин, элибиз, журтубуз тынч болсун. Элибиз, журтубуз тынч болуп, жакшы ушундай боло берсин. Ат чабышы болсун, оюну болсун, хаммасы жакшы болуп, президентибизге хам рахмат, силерге хам рахмат. Ошентип сүйлөбө десең, сүйлөп атам. Рахмат. Алейкум ассалам. Мен Абдиев Аким, Алга айылында келдим. Биринчиден, ушу жогору жактагы жетекчилерибизге абдан рахмат, анткени Баткен областын өркүндөтөбүз, өстүрөбүз деген ойдо мынандай Полоткан айыл өкмөтүнө жакшынакай ат майданын куруп берди. Мына бир жумадан бери республикабыздын баардык аймактарынан келген атка кызыккан, атты жакшы көргөн командаларыбыз катышып, биринчилик үчүн аракет кылышып атат. Мына азыр дагы Достук Ала Тоо командасы экөө ойноп жатышат. Баардыгына рахмат. Биздин Баткен облусу мындан дагы кийин өркүндөп өсө берсин. Мына күзөт кызматкерлерине чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигине. Мен дагы Алга айылынан келдим. Абдиева Алмамын. Ушул биздин президентибизге рахмат, ушунчалык ат майданын уюштуруп берип, элдерди ушунчалык кызыктырып эме кылып жатат. Биздин ушул жаштарыбызга дагы омурлары узун болсун, ырыскылары улук болсун, эмне максат кылса, ошо максаттарга жете берсин. Президентибиз дагы бар болсун, тынч болсун. Элибизге хам рахмат. Жогорку лиганын үчүнчү орунда болгон. Мынакей, рахмат баарыңыздарга. Оюн кызыган учуру. Арбитр жанышы менен айландырып атат, амал издеп, жетектеп атат. Кандай кылабыз, эмне кылабыз? Халмионду каймактарып отурат бул жерде. Эр жүрөк, эр жигиттер. Ой, жаңалдык эле. Эй, баракалла. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бир аз гана ошол көк бөрүнүн жүрүшүнөн тартайын деп чечтим. Мынакей, Кудайга шүгүр, бүгүн 8-май, элдер өтө көп. Күн ысыгына карабай, бүт ата энеңиздер, ака үкелер, жердештериңиздер, урматтуу Россияда жүргөн көрүүчүлөр, ушундай бизде сыймыктуу бир майрам болуп аткан учуру. Мына жекеме жеке тартышып ататтар. Өзгөртүп көрөлүчү деген экен Эркулдар. Айбек, тажрыйбасы бийик, жекеме жек. Катуу ай, эмне тамашалап койдуңбу? Катаңды жаз эми. А кайрадан алтысы болду. Шергул, Шергул. Эмне болуп атат булар? Өңөрдү. Аллага түгүн ай. Эй, акырын, эмне акырын. Убакытты фиксировать эттик. Скорыйды чакыргыла, тез жардам. Убакытты фиксировать эттик. Кудайга түгүн ай, эмне болду? Ас мүдүрүлүп кетти, чиркин ай. Болду, болду, убакытты фиксировать эттик. Жакшы жагынан бир жакшы дуба кылалы. Урматтуу көрүүчүлөр, мындай көк бөрү эр азаматтардын, палвандардын оюну ушундай. Азыр бир ат менен кошо бир чабандаз жыгылды. Мындай кырсыктар тез-тез болуп турат. Тилекке каршы жеңил эле болот.